Ömraz көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышы Ысык Көл облусундагы Курманжан датка атындагы көчмөндөр цивилизациясы борборунун музейинен даярдалды. Бул музей 21-ci ýylda 2017-nji ýyly açylgan bolчу. Чоң эл аралык Алтай форумунун алкагында биз да ошол программага киргизилип, анан эң алгачкы көргөзмөбүз Алтай коңушу деп аталып, президенттин жарлыгы менен ошол Алтай форумундагы көргөзмөнү баарлашып, бүт музейлердин баары чогулуп, түзүлүп, ошондо деген 4 президент келип, абдан көп адам келип көрүп, катыш илимий окумуштуулар келген болчу. Белгилүү Алтай эветтер келип, анан ошолордун катышуусу менен ачылган. Көчмөн кыргыз элдеринин кийимдери жашоо шартка, климатка ылайыкташтырып тигилип келген. Дээрлик мал чарбачылык менен алектенгендиктен кийимдин көп бөлүгү баш кийимдер малдын терисинен жана жүндөн жасалган. Биз бул жакта көрүп жаткан аялдарга таандык чапан, элечек, белдемчилер коюлган. Белдемчини келин биринчи баласын төрөгөндө төркүн жагы мындай бешик менен кошо алып келип тартуу кылганда белдемчинин жылуу болсун деп, белин бек кармасын деп ошон үчүн белдемчи тартууланган. Анан кыздардын белдемчилери кооз саймаланып жасалган, чекесине кундуз бастырылган. Бул жакта эркек кишиге таандык чапан, суусар тебетей, түлкү ичик жана бул жерде төөнүн жүнүнөн жасалган чапан, жаргакшым, жаргакшымды баягы күрөшкө түшкөн балбандар кийишкен, бул дагы төөнүн терисинен жасалган. Бул болсо Курманжан датка апабыздын кийген кийими, өзүнүн кийими эмес, бирок божомолдоо менен ушундай кийим кийген, парча чапан жана элечегинин оролушу ушундай формада болгон да. Бешик бала жаткан табирик буюм, кыргыздардан байыртан келаткан буюм, буга бул абдан баалуу буюм десек болот. Бешикке жаңы төрөлгөн наристе жаткан, бешиктин жабуусу байкаганыңыздардай куракталып жасалган. Бул курак жаман көз, жаман сөздөн сактайт деген мааниде көп курак кошуп ушундай жабууну жасашкан. Бешикти айта кетсек, бешикти бош терметпейт, эки адам көтөрбөйт, бир эле адам көтөрүш керек жана абдайым бийик туруш керек. Бут кийимдер баары Булгарыдан жасалган. Мисалы, бул бут кийимди, Такасвар бут кийимди Кашкардан алынып келинген. Муну баардык эле кие беришкен эмес, байдын аялдары кийишкен. Бул да Булгарыдан жасалган, ал эми ылдый такасынан да кайыш менен жасалган. Бышык болуш үчүн жыгач дагы такасына жыгач менен такасын жасап келишкен. Бул бут кийимди кыргыз аялдары кийишкен. Айта кеткендей, баардык эле кие алышкан эмес, анткени бул баасы дагы жогору болгон жана Кашкардан алынып келинген мындай бут кийимдер. Ошол эле кыргыз аялдарынын элечеги бул жакта сүрөттөрү коюлган. Элечектер оролуу шыкмасы боюнча ар кандай болгон. Ар бир урууга таандык болгон жана аялдын жаш курагын анан коомдогу ордун билгизген. Элечек 25 метрден өйдө 40 метрге чейин жеткен узундугу материалдын. Анан элечекти турмушка чыккан кызга орошкон. Шар оролсо келиндин жашоосу жеңил болот деп төлгө кылышкан. Элечекти бийик коюшкан. Элечекти көчүп конуп жүргөн убакта эгер жолдо бала төрөлсө жалаяк катары колдонушкан, жарат алса жаратын таңышкан жана ошондой эле каза болсо кепин катары да колдонушкан. Көч башында аялдар келген, элечектин оролуу шыкмасынан кайсы уруу көчүп келатканын дагы билишкен. Түштүк жакта элечектердин ээг алмайы жок болгон, анткени аякта ысык. Ал эми түндүк тараптын элечектеринде ар дайым ээг алмайы болгон. Элечек кеп такыя, ээг алмай, жыгымы, кыргагы жана жоолугу болуп бир нече бөлүктөн турат. Мына бул жакта ээг алмайы жок. Мына бул жерде да ээг алмайы жок элечек. Ал эми булар түндүк тараптын бугуурусуна таандык элечектер ээг алмайы менен жыгымы ар кандай формада.
түштүктүк кыргыздардын жана памирлик, вандык, афгандык кыргыздардын улуттук аял кишилеринин улуттук баш кийими бул баш кийим каляк деп аталат. Бул каляк өзү бир канча бөлүмдөн турат. Бул үстүндө турган дурия жолук, ичинде кеп такыя, анан элечек. Токтолуп кетсек, бул каляк бул тарыхка аябай маанилүү каляк баш кийим болуп эсептелинет. Бул каляк Ванга көчкөн кыргыздардын Рахманкул хандын эжекесин, бир тууган эжекесинин каллягы. Бул каллягтын тарых таржымалын айтып кетсек, бул калляг 1916 жылы үлкүн учурунда баягы карательный отряд деп коет ба, жазалоочу, жазалоочу отряд келе жатканда баягы боз үйдүн ичинен алып баягы адамдар качышканда, качып атканда анан бул Рахманкул хандын эжеси эң баалуулуу нерселерин менен качкан экен да, бир колунда ымыркай, анан бул экинчи колунда болсо баягы эң баалуусу болгон оокаты бул каляк болуп эсептелинген экен. Баягы калягын алып качат экен. Анан бул каляк болсо баягы алайдан качып атышат да, булар болсо алайдан качып анан жерге талга, анан мургапка, андан ары Ваханский коридор деп коет, азыркы баягы кыргыздар турган Афганистандагы область болуп эсептелет. Андан ары Пакистанга, Индияга чейин, анан Кытайга чейин барган. Анан 2017 жылы биздин музейдин ачылышы болуп атканда ошо Рахманкул хандын ошо эжекесинин неберелери ошо музейдин ачылышына келип ошондо белек катары биздин музейге тапшырып кеткен. Бул буюмдар соку сок билек деп аталат. Соку сок билекти данды кабыгынан ажыратуу максатында колдонушкан. Муну мындай иштеткенде дандан кабыгы ажыраган, аны сапырып даяр дан кылып алышкан. Бул соку сок билекти Өрнөк айылынан бизге белек беришкен Өрнөк айылынын тургундары. А бул жерде бул соку сок билектин сырты тери менен капталган. Бул жыгач жарылып кетет суукта, ысыкта. Ошондуктан сыртын тери менен каптап коюшкан. Чач уштуктар, бул зер буюмдар апасынан кызына, кайненесинен келинине өтө турган табирик буюм. Чач уштуктарды чачына тагып келишкен, канчалык көп болсо ошончолук бул адамдын коомдогу абалын билгизген, бай же кедейдигин билгизген. Ал эми чач уштуктун эки чач уштук тагынып жүрсө, ал адам, ал аял күйөөсү бар аял экенин билдирген, жолдошу бар аял экенин. Ал эми бир эле чач уштук тагылса, ал жесир аял же жолдошу жок, башы бош аял экендигин билгизген. Бул жакта дагы маржан шууруларды дээрлик баардык шакеттерди жасоодо, сөөкөлөрдү жасоодо ушул ташты көбүнчө колдонушкан. Ал эми бул билерик топчулар көбүнесе күмүштөн жасалган, күмүш болбосо башка дагы металлдардан жасалган. Анан бул зер буюмдарсыз бир дагы кыргыз аялдары жүргөн эмес. Бардыгы зер буюмдар таанып жүрүшкөн. Билериктер, топчулар жана шакет сөөкөлөр. Биздин эң чоң ошол көйгөйүбүз бул деген экспонатчы болду. Анткени жаңы музей болгондуктан ошол көчмөн маданиятына таандык экспонатчы болду, абдан оор болду. Азыр баарыңар билесиңер, ошо көп эле жакшы буюмдардын баары музейлерге коюлган, же болбосо менчик коллекцияларда сакталат. Ошондуктан биз эң приоритеттүү ишибиз бул деген музейлик фондду толуктоо жана ошо биздин маданиятыбызга, биздин мурасыбызга тиешелүү буюмдарды чогултуу. Кеп такыяны өзүнчө баш кийим катары эсептешкен эмес, бул элечектин бөлүгү катары эсептелинет. Анткени бул кеп такыя элечектин ичинен кийилген, элечекти кир болбосу үчүн кийишкен муну. Бул тер дегенде кеп такыяны улам жууп турганга ылайыктуу болгон. Анан кеп такыянын өзүн кийип эл алдына чыгуу
uyat болгондо анткени мунун үстүнөн элечек ар дайым кийип жүрүшкөн. Ал эми үйүндө жүргөндө баягы элечек оор да. Анан үй жумушун кылганда элечегин алып бул үйдүн ичинен гана кеп такыячан жүрүшчү. Ошол убакта мына кеп такыянын эки жанында кулагын жапкан кулакчасы бар, артында куйрукчасы, куйрукчасы чачты жаап турган. Чачын жаап үчүн кулакчасын жасашкан. Анан бул дагы аябай көркөмдөлүп, аземделип, колго сайылган сайма менен, момундай топчулар менен, шууру күмүш менен кооздолуп, желбирөштөр тагылып, мындай шуурлар менен аземделип кооздолуп келген. Бул алабакан көп функцияны аткарган. Бул алабаканды жөнөкөй алабакан жана күмүш алабакан болуп бөлүнгөн да. Бул жөнөкөй алабаканды эшикке коюп, эт сүрсүткөндө колдонушкан, эшиктин алдына коюшуп. Ал эми күмүш алабаканды болсо, боз үйдүн төр жагына коюп, ага кийим илүү максатында, мындайча айтканда вешалканын ролун аткарган. Анан алабаканды ар дайым жанында алып жүрүшкөн. Могул жерде карасаңыздар, үстүндөгү темири бул түндүктү көтөрүү үчүн жасалган, түндүктү көтөрүшкөн жана аял төрөгөндө дагы ушу алабаканды карматып төрөтүшкөн. Жаргылчак эки беттеме таштан жасалат. Анан мындай кармоочу бар. Буну кол тегирмен деп атасак болот. Бул жаргылчакты дандан талкан алуу максатында буудай жасоодо колдонуп келишкен. Анан бул ар кандай көлөмдө болгондо, анан мун аябай оор келген. Ошол убакта апаларыбыз, эжелерибиз ушундан эле күнүнү дебей уун алып, талкан алып турмуш тиричилигин өткөзүп келишкен. Анын астында турган бул супара териден жасалат. Териден ашталып жасалат. Төрт бурчтук же тоголок формасында болот. Керегенин башына бүктөп илип коюшкан. Мындагыдан сүрсүбөй жакшы сакталган. Жана камыр жайганда дагы ушу супараны колдонуп келишкен. Анан супара менен байланыштуу аябай көп ырым-жырымдар бар да. Баягы келинди көшөгөдөн алып чыгып, оокат каралаштырганда так гана ушул супараны бооруна кыстырып жүгүнткөн да. Ал келинди идиш аякка аралаштыруу, көшөгөдөн алып чыгуу деген салт ушу супара менен байланыштуу. Электерди баягы талкандарды уундун кебегинен ажыратуу максатында колдонушкан. Электердин бул жериндеги элегичтери баягы аттын куйругунун кылынан жасалган, же болбосо ичегилерден жасалган эски экспонат бул. Баягы ажырап кетсе мындай жиптер жасалбай калган, анан баягы бири бирине мындай бириктирип жиптер менен колдонуп келишкен. Бул жыгачтан жасалган табактар, кара табак деп аталат. Буга баягы мейман келгенде эт тартуу максатында колдонушкан, күнүмдүк турмуш тиричиликте деле колдонуп келишкен мындай кичинекейлерин. Анан бул табактарды жыгачтан жасоо алар көчүп конууда да аябай ыңгайлуу болгон, сынган эмес жана жеңил болгон. Анан баягы бузулуп кетпеш үчүн жууй бергенде кургайт да жыгаччы, майлап турушкан. Ошондой эле бул эт салып өзү деле майланган, бирок ошондой эле жакшы сактоо максатында жылкынын майы менен майлап колдонуп келишкен. Бул атайын жасалган, көбүнчө биз азыр сүмөлөк жасоодо абдан ыңгайлуу деп колдонобуз да. Буну болсо жанагы боздоо жасаганда, талгын аралаштырганда ыңгайлуу болгон. Жана ботко ар кандай тамак аштарды аралаштырганда түбүнө күйбөш үчүн ушундай аралаштырган буюмду жасап алышкан жыгачтан. Бул жакта жыгач, идиштер, ар кандай суюктуктарды куюу үчүн максатта жасалгандар жана могул чөптү майдалаш үчүн жасалган буюм жанаяк деп аталат. Ал эми бул керегеде илинип турган буюмдар чыны кап, чыныларды ушундай капка салып көчүп конууда колдонушкан. Ал эми булар болсо көкөрлөр, көкөрдү кымыз куйганда колдонобуз жана ар кандай суюктук, чалап, бозо ошолорду куйганда колдонулуучу териден жасалган буюмдар. Бул чаначтар, буга кымыз ачытышкан.
Ал эми бул көнөктөр. Көнөктөргө биени саап, жолусу уйду саап, сүтүн алып келип, көнөк менен анан чаначка коюшкан. Бул жерде саба коюлган, буга кымыз ачытышкан. Кереген башында элип турган көнөк ар кандай суусундук, кымыз, дарды куюп көчүп конуп жүргөнгө ылайыкташтырылган териден жасалган буюмдар. А бул болсо чанаштар чылгый териден шатып жасалган. Ал эми бул сабалардын боосун жана чекесинде тигилген жиптери аттын жалынан же болсо кыл куйругунан жасалган. Анткени мындай жипке курт кумурска жологон эмес. Бул жерде коюлган экспонаттар Таана Сарбугу аттуу сүрөтчү кызыбыздын эмгеги. Таана Сарбугу бул жерден Манас эпосунан алынган Таананын ой жүгүртүүсү. Табият эмнени кандай болгон, илим, ишеним, мунун баары алтын жалатылган скульптар жасаган жана Таананын айтуусу боюнча бул эмгеги көп жерге барып келген жана биздин ушу музейден ордун таап ушул жерге жарашты деп айтат Таана. Бул жерде көрүп турган үкөк буга тамак сактоочу буюм. Тамакты ушуга салып сакташкан, буга чычкан кирген эмес. Анан көчүп конгондо дагы тамактарын ушундай үкөккө салып алып, аттарына артып, төөлөргө артып жүрүшкөн. А бул жерде болсо көргөн кумган, жезден жасалган кумган, кол чайкаган идиши менен. Бул буюмга балдарды жуунтушкан жана кир чайкашкан. Үй тиричилигинде колдонгон аялдардын буюму. Бул дагы ошол эле айтып кеткен үкөк. Бул жерде кыргыз элинин руханий маданияты көрсөтүлгөн, музыкалык инструменттер, аспаптар, мындайча айтканда, аса шылдырак, көөкөр шылдырак, комуз, кылкыяк, сурнай жана добул бас. Добул басты жүрүшкө чыкканда колдонушкан. Манас эпосунда көп эскерилет. Бая душмандын үрөйүн учуруу үчүн добул бастын колдонуп келишкен. Ал эми мындай сурнайларды жар чакырууда, ошол эле жүрүштө колдонушкан. Музыкалык аспаптар бул аса шылдырак байыртан шамандын куралы болгон. Кийин бул музыкалык аспапка айланган, азыр кеңири колдонулуп келет. Бул жерде илинген шырдактар атпашыга таандык, атпаш өрөөнө. Ал эми жанындагы шырдак болсо түштүк өрөөнө таандык. Ортосунан кесилген анарды түшүрүшкөн, ошол анарды элестетет да. Түштүк жергесинде көбүнесе ушундай шырдактарды жасашат. Ал эми бул жанындагы боолор, боз үйдүн боолору, өрмөк деген өрмөк менен согулган, өрмөктөн ушундай боолорду токуп келишкен, азыр да токушат. Ала кийиз бул жердин оюлары дагы бизге бул жердеги оюда аялдын отурган көйнөгүн жайып отурган аялды көргөзүшкөн. Ал эми бул жердеги оюсунда төрт эркек өз ара баарлашып сүйлөшүп отурган адамдардын элеси түшүрүлгөн. Таарлар, кара таар, кажары деп бөлүнгөн. Мындай таарларды кыргыздар токуп жасап келишкен жана мындай аземделип жасалган шырдактардын үстүнө салышкан. Анткени өздөрү болгондо, өздөрүнүн үй бүлөсү менен ушундай таарларды колдонушкан дагы, анан мейман келгенде бул таарды алып, меймандарды мындай шырдактардын үстүнө отургузушкан. Биздин музейибизде чебер класс болуп өткөн. Жүндөрдү ушундай табигый өңдөр менен боёо. Баягы искусственный ар кандай боекторсуз эле алынган өсүмдүктөрдөн кандай боектерди алса болот деп ушундай чебер классы болуп өткөн. Жаңгактын сырткы кабыгы, жаңгактан мындай күрөң түстү алсак болот экен. Ал эми тоо карагаттан мындай сыя өң, анан кызгылтым өң деп мындай өсүмдүктөн ушундай өңдү алсак болот. Анан ышкындын түбү бизге мындай боекту берди. Боектор болгон эмес азыркыдай. Ушундай эле чөптөрдөн
Ар кандай өсүмдүктөрдөн алып, кийиздерди, жүндөрдү боёп келишкен.